эже жазып кетпедиби, эң биринчи эле жаттап окуйбуз деп атпайбы? Жаттап окуудан дагы түшүнүү керек деген туура да. Анткени сен бир нерсени жаттап кетип эле окуй бересиң. Бирокчу бул жакта жаттап баратканда, мисалы ырды деле жаттап атканда, ырдын мазмуну биринчи окуганда ал башкача силерге түшүндүрүлөт да. Ал эми сен ырды кайра жаттап атканда дагы 2-3 жолу окуйсуң да, ошондо сен кайрадан эле жаңы информация алып, ошол эле бир эле ыр, бирок ал башка мааниде силерге түшүндүрүлөт да. Себеби дегенде эң биринчи эле жаттап атканда түшүнүү керек. Ырды стихотворенияны көчө күнү берсе айтып келесиңер эжеге, а эмки күнүңүз деген унутуп коесуңар, туурабы? Аны кайра эже сураса, силер аны кайра биле албай каласыңар. Чынында ошондой да туурабы? Ал эми негизгисин бөлүп алганды билбейбиз. Бул дагы туура да. Себеби дегенде мындай биздин жашообуздагы эле мисалдарды келтирели. Бир сабакта силерге чоң бир текст берет да. Маанилүү нерселерди унутуп коесуңар. Ошондуктан эң биринчиден негизгисин бөлүп алып, ошол негизги нерсе боюнча анализдөөңөр керек да. Ал эми суроо берүү менен терең түшүнүүгө аракет. Суроо берүү бул жакта Гапур Мадаминовдун китебинде деле суроо берүү бул дагы бир мындай билимди жогорулатуу, памятти жакшыртуу бир способу болуп эсептелген да. Силер суроо бергенден тартынбагыла, тема түшүнүп калсаңар да суроо бергенден тартынбагыла. Түшүнбөсө дагычы, мындай суроо бере алышпайт да, анткени коркуу сезими болот да кээ бирки окуучулардачы. Балким силерде деле болгондур, эми мындай эжейден кемсиз мындай суроо бере албай каласыңар да. Эстеп кала албайбыз. Мына ошол айтып кеткендей эле, экинчи ступенькада айтып кеткендей эле, эстеп кала албоо дагы ушул ылдый кетүүчү ступенька болуп эсептелет. Мектепте ушул айыл мектебинде үйрөнүп атасыңар жеңил жолдорун. Эми ошол жеңил жолдорун билүү менен силер ступеньканы ылдый эмес, өйдө кетет деген ишеничтемин. Баа үчүн эле окуйбуз деп айтып кетти. Бул эң маанилүү деп эсептейм да. Себеби дегендечи, баа үчүн эле мындай бул параграфты окуп коем, бул ырды айтып берип коем, эртең 5 алып коем болду деп үмүттөнбөш керек да. Себеби дегенде аны сен еще дагы анализдеп, дагы көрктөп окусаңар, андан дагы өзүңөрдүн мээңерге мындай көбүрөөк информация сиңирип калат. Ал эми жеңил жолун билбейбиз деп атпайбы? Бул ступеньканын эң ылдыйга тарта турчу нерсе да. Бул китепте болсо китеп окуган китебиңерде, эже айтып кеткендерде силерге ушунун баарын айткан болуш керек. Күндөлүк режимди силер полностью соблюдать эте албай каласыңар, туурабы? Себеби дегенде ар бир минутасын эртең менен 8-де туруу деген баарыңарда эле бар. Эртең менен 8-де туруп, жуунуп, анан физзарядка жасап, анан тамак ичип, ал досконально жазган болушуңар керек, силер эмеде күндөлүк турмуштачы. Бирок мындай жашоого карап кеткендечи, бул жөн эле теория болуп атпайбы? Ал эми действия практикага алып келгенде ал мындай болбой калышы да мүмкүн да. Себеби дегенде каждый день эле күндөлүк режимди сохранить эте албай каласыңар. Бирок ошондой болсо дагы силер күндөлүк режимди сохранить эткенге аракеттенишиңер керек. Себеби дегенде эң биринчи адамда бул дисциплина. Өзүнө өзү дисциплина болуш керек. Дисциплина болгондо да мына бул жакта дагы методдорун айтып кеткенде аракет, эрк, изденүүчүлүк да болот. Эми дагы жалкоолугуңду дагы жеңесиң да, эгерде өзүңдү дисциплинированный сезсеңчи, дисциплинага алып келишиң керек өзүңдү эң биринчиден. Ошондон кийин күндөлүк режимиң дагы оңолот. Ошол жалкоолугуңду дагы жеңгенди үйрөнөсүң да. Ал эми китеп окуу 1 мүнөттүк норма. Өзүңөргө жаккан именно китептерди окушуңар керек да. Кайсыл гана мамлекеттик болбосун, кайсыл гана нерселер болбосун. Балким силерге адабий чыгармалар жакпайт, жөн эле чыгарылган романдар жагып калышы мүмкүн. Именно силер кайсыны окуңар келсе, ошолорду где-то бир главадан окуп турсаңар, эми Гапур Мадаминовдун методдору бул 7 алгоритм, тест, 2 ажыбок, буларды үйрөнүп кеттиңер болуш керек. Ал эми концентрация, фокус внимания. Концентрация бул сабактарда болчу эң негизги нерсе. Отурган, ким ойноп тургандар, алар эмнеге түшүнбөй калган? Анткени алардын фокус вниманиясы берилген жок. Алардын вниманиясынын бардыгы башка нерседе болуп кетти. Ошол себептен алардын мээсинин бардыгы башка нерсеге кетип калган, бурулуп кеткен. Эжейдин сөзүнө маани берген эмес. Ал эми эмнеге жакшы окуган деп эле түшүндүрүп бере алган адамдар эжейдин кайра сөзүн кайрадан түшүндүрүп бере алат. Себеби дегенде ал фокус внимания эң биринчи эле болуп кетет да. Силер ошондо фокус вниманияда бул полностью башыңардын баары менен ошол ким сүйлөп атса ошого бөлүшүңөр керек да. Эгерде 1 секундтуу эле бөлүнбөй калса вниманияңар, анда көп нерсени түшүнбөй каласыңар. Бул цепочка сыяктуу да. Бир цепочкасын алып тастасаң, башка цепочкалардын баары үзүлүп кетет го. Ошондой эле да. Ошондуктан силер бардык цепочканы толук болушу үчүн
эме кылышыңар керек. Ар бирин досконально түшүнүшүңөр керек. Бул интернет булактарын пайдалануу. Буну болсо мен өлү айтып кетким келип атат да. Себеби дегендечи, бул интернет булактарын туура пайдалануу деген бул эң мындай актуалдуу азыркы учурдагы баарыңарга эле сыр эмес. Азыркы баардык нерселер интернет аркылуу жүрөт. Жаңы теорияларды кайра колдонуп бул интернеттен алсаңар болот да. Китептен изденели десек, китепте мурданкы эме жылдагы маалыматтар болуп калышы мүмкүн, туура эмес маалыматтар болуп калышы мүмкүн. Анткени үйдө эле отуруп алып, интернетти ачсаңар, ютубка салсаңар, кайсыл теманы, мисалы, силер балким социофобсуңар, эмелер менен, курбуларыңар менен, досторуңар менен общаться эте албайсыңар. Бирок ошону кантип жеңиш керек, аны да интернеттен карасаңар болот. Алар жөнүндө тренингдер бар. Ошолорду уксаңар, силерге мындай 2 эсе жакшы болот да. Себеби дегенде мен өзүм ошондой методду колдоном. Керектүү нерселерди интернеттен алам. Жана мондай подкасттарды уксаңарчы, башка адамдардын ойлорун угуу менен силер өзүңөрдүн көз карашыңар, жашоого болгон көз карашыңар биринчиден өзгөрөт, экинчиден дагы эмеңер, кругозоруңар, максат коюу. Эже айтып кеттим, максат коюу эң баарынан маанилүү депчи. Максат коюу болсо эң баарынан маанилүүсүнө абдан кошулам. Себеби дегенде максатсыз жашоо бул жашоо эмес. Максаты жок жөн эле школго келип, андан кийин үйгө барып, анан үйдөн жумуштарды кылып коюп, кайра сабак жасап коюп, кайра школго келүү эмес да. Максат коюшуңар керек. Мен мектепке барганда могул теманы үйрөнөм. Могул темадан кийин мондай нерселерди билгенден кийин үйгө келип ошол теманы анализдейм. Анализдөөдөн кийин мен өзүмө дагы кругозорума информация топтойм. Же болбосо максат коюу. Эже айтып кетти, күнүмдүк максат. Мен жаңы эле айтып кеткем, бул күнүмдүк максат болот. Ал эми жылдык, айлык максаттар бул мен сабак окуп атканда балким олимпиадага барышыңар мүмкүн. Мен сабак окуп атканда ушул сабакты окуу менен олимпиадага дагы даярданам деген максат болуш керек. Же кандай максаттар? Турмушта ар кандай максат болот да, эми 10 жылдык максат деле койсоңор болот да. Мен келечекте мындай прокурор болом десеңер, ага осуден азыртыдан эле баштайсыңар. Себеби дегенде прокурор болуу үчүн тарых керек. Тарыхты осуден азыртыдан эле окуп баштайсыңар. Ошол максат коюу жана максат коюу эмес бир элечи. Максат коюу деген макул. Мен эртең барып муну окуйм, мындай кылам, максат койдуңар. Бирок максатка жетүү да болуш керек. Максатка кантип жетесиңер, ошону дагы туура түшүнүшүңөр керек да. Жалкоолукту жоюу керек. Жалкоолукту силер мындай болот да, ар бир адам делечи жалкоолукту жоюгуңар келет жатып элечи мындай. Ошондой болбош керек. Ошончо отура бербей, азыр шак тура калып туруп, ошол иштерди кылып коюп, кайра келип отуруп бир аз эс алсаңар болот да. Ошондуктан жалкоолукту жоюу менен силер могулардын баардыгын алып кете аласыңар. Эң биринчи жалкоолукту жоюу болуш керек.